Слышала взрыв и сразу на спину рассыпалось все стекло. Муж был в комнате. Собака была под столом. Мужа привалил тут потолок, вот, который вы... Слава Богу, что мы живы. Херсон Украинанын түштүк бөлүгүндөгү шаар. Ал 3-марттан тартып Орусиянын баскынында болгон. Бул шаар толук масштабтуу согуш башталгандан бери Орусия басып алган жалгыз облустук борбор. Украинанын армиясы шаарды 11-ноябрда бошоткон. Бирок азыркы тапта Херсон тынбай ат кылууга дуушар болуп келет. Я была на кухне, готовила кушать. Слышала взрыв и сразу на спину рассыпалось все стекло. Муж был в комнате. Собака была под столом. Мужа привалил тут потолок, вот, который вы... Слава Богу, что мы живы. Катеринанын үйү 18 декабрь күнү эртең менен аткыланган. Ал убакта үйдө кожо экөөбүзү, күйөөсү жана ити бар болчу. Бактыга жараша баары аман калып, болгону бир аз денелери тытылган. Үйдүн дубалдары менен шыбы урап түшкөн. Ошол күнү орус армиясынын аткылоосунан 2 адам каза тапкан. Катерина жана анын күйөөсүнүн айтымында алардын үйүнө жапыр ток чыгаруучу град реактивдүү системасынын снаряды түшкөн. Закричала, говорю: Сережа, ты где? Он долго не отвечал, потом говорит: я живой. Его присыпало потолком всем. Я там говорю: собачка, это мой вообще спаситель. И его мы нашли. Херсондуктар баскындагы үрөй учурган жашоосун, жергиликтүү тургундарга карата зомбулукту жана мыйзамсыздыкты мындай деп эскеришти. В любой момент тебя могли вышвырнуть из дома, в любой момент могли остановить машину и сказать: все, выходи из машины, она не твоя. Любое неподчинение расстреляли, забрали. У нас тут есть в одном месте пыточное, где пытали людей. Из моей фирмы 2 человек остались в Херсоне. Второго моего сотрудника тоже закрыли в тюрьму, где его допрашивали, думали, что мы шпионим. Меня как-то это обошло. То есть мы с ребенком постоянно гуляли по городу, нас особо не трогали. Ну, грабували все, що можна пограбувати. Отут квартал, отуди по цій вулиці знаходиться Національний банк. У мене в телефоні є фото. Вот, як вони його грабували. Учурда Херсондо энергетикалык объектилер аткыланып жаткандыктан электр энергиясы тез өчүрүлүп турат. Буга байланыштуу шаардагы дүкөндөр үзгүлтүк менен иштеп, алардын алдында кезек жаралат. Ошондой эле шаарда нан сатып алууда кыйынчылыктар бар. Жергиликтүү нан чыгаруучу завод тынымсыз аткылоодон улам иштебей турат. Нанды жергиликтүү чакан наабайканалар бышырууда. Же аны башка шаарлардан алып келип жатышат. Ошондой эле шаарда бир нече бузулгус пункттар иштейт. Ал жерден адамдар жылынып, телефондорун кубаттап жана гуманитардык жардам ала алышат. Вот 2 таблеточки, потому что там детская дозировочка. Парацетамольчик. По 1 таблетке. А тут написано, там видно, что против парацетамола. Да, парацетамол беленький, ибупрофен красненький, маленький. Что вам давать? Пожалуйста. Магнифора нет. Я була під окупацією, але потім виїхала, займалася волонтерством. Ну і от зараз повернулася з самого початку деокупації. Приїхала сюди волонтерська організація «Добробат», яка займається безпосередньо розбором, ремонтом, відновленням зруйнованих будинків і такого іншого безпосередньо по Херсонській області. Херсондун борборундагы юбилейный киноконцерттик залдын жанында бир келерден бир нече күн мурда жарылуу болгон. Имарат туруштук бергени менен айнектери чачырап кеткен. Ал эми жергиликтүүлөр азыркы тапта ал жерди иретке келтирип жатышат. А сейчас вот созвонились, когда бабахнуло, и пришли наводить порядок, как кажуть. Стекла там вставляем туда-сюда. И сейчас вот эти прильоти бабахкають. То над хатою в мене снаряд прилетів, присвистів так, що я думав вже хана. Ну і так кожен день бахкає, бабухкає. Вот таке діло. Жергиликтүүлөрдүн айтымында Орусия шаарды басып алгандан кийин алар юбилейныйда штаб ачып алышкан.
орусиялыктар кеткенден кийин имаратта жаңы басып чыгарылган китептер калган. Алардын арасында орус адабияты да, Орусиянын конституциясы да бар. Конституция Российской Федерации, блядь. Все новое, как игрушки. Вот якийсь, вот, пожалуйста, что такое? Михаил Лермонтов, полностью все новое. Детям Херсонщины, редакция 2. Це Конституция Российской Федерации, пачки. Есть билет, и она покажет вам там комнату. Вони перед мене заїжджали, тут вигружалися гори. А потім вже 6 місяців нас тут нікого не було. А оце вони, коли всі повтікали, що не встигли забрати, що залишилося. Отаке. Ну тут разного, і це є, і другі книжки є, там я бачу. Ну, макулатури багато. Страшно, звісно, страшно, бо хочеться жити, хочеться побачити нашу перемогу, але по-іншому не можна. Не можна по-іншому. Ми всі єдині і б'ємося на одному фронті, просто кожен по-різному. От і все.